саламатсыздарбы укмуш медиа каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жалпы соц тармактагы отурган мекендештер мына сиздерге бүгүн азыр өзүңүздөр күбө болосуздар айылыбызда деги эле койчу мындай күлкүлүү окуяларда өзүнүн тамашасы менен өзүнүн болгон чындыгы менен дайыма элдерди күлдүрүп дайыма элдерди тамашага салып жүргөн чопон агабызга келип сиздерге атайын жолугушуп мынакей азыр сіздер менен барлашауыз, чоғы олыңыздар. салам алейкум бопан аке аалейкум ассалам кандайсыз ден соолуктарыңыз жақшы? алхамдуиллах жақшы. кудайга үгүр иштериңиз болуп атат отурган экенсиз ң жеңең кылып қара ишин басқа ермек жоқ. эрмек жеңең күлдүрүп алып анын күлүп атканын көрүп қошып күлүп отура <laughs> берем анан аның... сага окшогон үкөлөр келип калат ушинтип алар менен отырабыз жакшы кудайга шүгүр жашаған жерибиз ушуер тор камыш айлы сарай төзі город <laughs> сарай дей город париж анан ушу тынччылык кошуналар менен отурабыз кошуналарды күлдүрүп коебуз маал маал өзүбүздүн сөздөр менен ден соолук болсо жакшы кудайга шүгүр кудайдын берген ырыскысын терип жеп күн эстеп отурабыз мына кудай болсо күчтү берип атат алхамдулилла анан кээде зериккенде о кошуналарды чакырып алып

мықты шайын деп атсам сен келіп қалдың анан мен турупбаа бердим бубан аке сіз дайыма ушул тамашаларыңызды угуп көріп келесіз да анан бирок эл алдына чыга элексиз ырдагансызбы убагында ушул тууралуу дагы бир айтып берсеңиз элге ал ыр болгон ырда эле үйдө бала чака менен кошуналар менен ырдап коебуз бийлеп коебуз анан ошо менен бири бирибизди күлдүрүп өзү бир күндө кээ адамдар он жолу сыгылып он жолу кыжалат болот мен бир жылда да бир кыжаалат болбойм неге эмне кереги бар айттым го эң жок дегенде жеңеңи күлдүрүп алып ага кошулуп анын күлгөнүн көрүп күлүп отура бересиз анан өзүм орусчаны жакшы билбейм анан кээде зериккенде жеңең капа болуп отуруп калса телевизорду коем дагы орус киного коюп коюп туруп аны кыргызча тамашага которуп түшүндүрүп берип көрүп отура берем ал и ушундайбы деп коет ушундай да колуктуу көрдүңбү ана ана монгу башынан мындай өткөн экен мына эми экөө ажырашты кайра жараштыкндай ал бөлөк эле кино бирок орусча билбейсиз өзүңүз орусча бир жыйырма процент билем да бирок сто процент түшүндүрүп бересиз ти жеңеңе толугу менен түшүндүрүп берем да сен экөөбүздүн жашообузду айтып аткандай кылып түшүндүрүп берем анан сүйүнүп жакшы кино экен а деп сүйүнүп калат ошо ошондой нерселер болуп турат күн анан кыжалатчылык каяктан болот анан жакшы эми башыңыздан өткөн жакшы бир күлкүлүү окуяларыңыздан айтып берсеңиз мындай жалпы элдерге эми баштан өткөн окуя азыр сен мындай кыска ойлонбой отурган маалда келип калдың да баштан өткөн окуя көп достор менен классташтар менен булжерде кошуналар менен деле көп аябагандай көп сал кагаз королгонунан айтып берейин көп деле убакыт өтө элек жайлоого көчүп кетип атсак экөө болуп мал айдап кетип атат элек анан берки улуураак киши эле экөөбүз тамашалашып жағымсыз жыттан шығарып бири бирибизге мактанып кетіп кетип атат элек сал узаганда жанымдагы байкебиз катуу шығарып иерди эле че то сабырсуз болуп эле туруп калды а мен малды айдап кете бердім бір маалда жок анан келип карасам тээ ылдыйга сууга түшүп алып жылаңач болуп чечинип алып кир жууп отурду да Ben <laughs> ne oldu dedim. özel çıkart gencim, koşul çık etti zaten. <laughs> şunda kızıp da var. Bu baştan ötken de. baştan. E, şunda... Şunda nersiyle bol var. Atın ait bir öyle e, taş kömürge cenip kaldık. Ey, таш көмүр алыспы жакынбы дей берди экөөбүз машинедебиз анан жөнөп атканда базардан бижерден биртике бозого тойгузуп койдум эле антип минтип жөнөгүчө бир жарым саат бир саат өтүп кетти машинеде уктап калыптыр анан андан айтып койдум эле таш көмүргө жеткенде мост бар деп анан мына жаңы жолдун мозуна барганда тургузуп койдум мына мостту көрдүңү келип калдыкпы деп бакырып жаңы жолго барбаган екен да ал билбейт экен каяк менен барабыз десе жаңы жолдон өтөбүз анан ошо таш жетейін дегенде бір мост бар деп қойдым эле анан көрсө мен де ошону сезип анан кийн бозого тойгузуп алып барып анан мостко жаңы жолдун мозуна барганда туруу биргеми он беш мүнөттүк жол мостту көрдүңбү сен бакырып үрүп атпайбы келип калып шаар эмес экен го бул жериң токой экенго дейт просто азыр ойлонбой отырған малды келіп қалдың да сөз төгүлүп аткан маал болгондого анда башка кеп эле өзіңіздің талантыңыз жөнінде қайсы жақтарда ырдачу элеңиз жаштыгыңызда мен ұғып калдым эле да сізді катуу депші депчи ушу тууралуу дагы бере кетсеңиз ал ал убакта ушу жыйырма жаштар болчумун бул ал өнөр биздин мына кызыл туудагы училищадан башталган биякта бир эки үч жерде концертти коюп жүрүп анан кийин бизди жалал абадка алып кетти жалал абадда коюп жүрдүк жалал абаддан кийин таш көмүрдө келип таш көмүрдүн дкасында иштеп таш көмүрдө коюп жүрдүк семейный элек анан анан жеңең өнөр деп кетип атканда жеңең артист эмес анан кой деп анан чыгарып алды чала анан жалаң андан көрө эгер жакшы көрөсүңбү мени деди сени өтө жакшы көрөм анда жалаң мага гана ырдап бересиң элге токтотосуң деди эле ошондон бери азыр жалаң ушуга ырдап берем үйдө эле үйдө түндө тургузуп алып түндө туруп дагы саат баягы илхам келген маалдарда ырдап берем ар түрлүү жол менен ырдап берем бул жыргак угат жакшы эгерде жеңем чалбаганда алгебери мүмкүн бир эл артисти же эмгек сиңирген артисти болуп калмак экенсиз да мүмкүн мен куудулдук жагым күчтүүрөөк ырчыдан эми жанагы куудулдарга аралашып кетет элем да ошолорго жакындап калдым эле анан эми азыр мынтип кырктан ашып элүүгө жакындап атканда ал жака көңүл деле чаппай калат деген эми айыл ичинде өнөркө күчтүү өзүң билесиң го тынар абдылдаларды жөн эле алмак экенсиз да эгер сиз куудул болуп чыкканда эми аларды ала албасак дагы кошулуп жүрөт элек hmm. да өнөр күчтүү ичип жүргөн маал болду günі... бир күнү бир күнү бир кошунам экөөбүз мас болуп калдык эле келип арак ичип келип экөөбүз же hmm. цей... үй култтануубу атканасына атып калыпбыз анан Солыққанда тұрып алып же ешігін таппайбыз же таппайбыз а сыйпаланып отырып чөнтөктөн жарыкты алып жарык кылсак атканада экенбиз ушундайлар болгон байке қанша жашыңызда үйлөндүңүз эле мен 19 тогуз қыз кыз издеп жыйырмага чыккам өзү құдай өңден берген емес маға Өңден бербегені аз келгенсіп кийин кийин тіштен ала баштады анан тішіңе эмне болду деп ар сұрап сурап Мен э мен тишим менен ишиңер эмне менин деп коем анан ошо менен өңдөн бербей кудай эч қыз жактырбайт мен жактырам алар жактырбайт айла кеткенде анан өзүмө окшогон эркек өңдүү қатын болса да алам деп жүрдім еле құдай жалгап бір көзі чала көрген бір өңді қысқа папал болып қалдым еле құдайға шүкір азыр жашап атасыз азыр жашап атабыз үч кыз бар Жеті неберебиз бар А, жакшы өмүрүн берсин ай эми өңүбүзгө чыгып алды кудай кааласа кейін, кийин уже өңүңүзгө чыктыңыз э Кеге, жеңең чыгарып қойды да өң өңгө қойды коет экен бирок дай керек мен анан ошентсе дагы сал мурункуга караганда ооа оңолуп калдым да мүмкүн e e da... да емі, азыр эми интернетке чыгып таралып кеттіңіз дейли да эми элдин колдооуна ә, татыктуу болып, елдің колдооуна ээ болуп кетип анан кийин бир жеңе дагы бир жеңелерибиз пайда болуп калса кокус ә, мүмкүн жеңем кысганбайбы эми қысқанбайды қысқан <laughs> неге өңдөн кетип тиштен кетип тили эле калганда эми кысганбайт тынар абдылдаар кайра кел десе эмне дейт же жеңем кайра жеңемден уруксат сурап сурайт белеңиз эми жеңең кыскана турган убагынан өтүп кетип атабыз чакырса барып бир эки күн аралашып чайн ичип келе беребиз өзүбүздүн чыгармачылыкты кошуп салымды кошуп туруп анча мынча құзылдық интермедия аткарып жалал абадта коюп жүргөнбүз таш көмүрдө коюп жүргөнбүз анда баягы жүрөк жалындап жүргөн маал эле анан бирок чукуласа да эле чыга берет главный чукулаш керек анан көбүнчө азыр иш менен болуп ал басымга көп басым жасабай калдык да ал убакта жалаң ошонун артынан эле анан музыкалык билим жок болуп калды эгер билим болгондо аркага кайтпайт элек о бир агайым бар эле музыкант ошко өмүш агай ошко алып кетем деп эки жыл музыкальный школго окутам деп эки жыл аркаман ээрчип жүрдү құдай насип кылбаган экен бара албай окубай албай калып анан элдин арасындагы жанагы катардагы солдаттардай болуп калдык да бирок тойлордо эмнелерде аккордеон чертип ырдап жүргөнсүз тойлордо биякта постоянно тойдо сөз сүйлөп балдар үйүлүп қалады өзүңөр жакшы билесиңер кажерде той болуп атса опанакел бопанке бияка деп барып тегеренип отурушуп эки саат эки саат каткырышып күлдүрүп коем курсант болып калышып қалады эми мына телефон деген шығып қалды емі анча мынчасы телефонго тартып чыгарышат атайы даярданбайбыз да попуты поути эле атайы даярдансак чыкса керек тағы сиз да біраз бир болбай табым болбой атат дедиңиз бир жакшы бир табыңыз болгондо дагы жакшы бир эфир кылып хахаларыңыздан бир сүйлөшүп отурат деген ойдомун эми сиз дагы бир жакшы биздин каналыбыздын катталуучуларына жалпы кыргыз элине бир саламыңызды жолдоп кетсеңиз биз эл менен жүргөн адамбыз силерге окшогон жаштарга ушул силердин каналыңарга ар дайым ийгилик болсун кудай өзү колдосун арқаға кетпесін жақсылық коштоп жүрсін алла өзі қолдап игілікті берсін урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жалпы соц тармактагы отурган мекендештер мынакей өзүңүздөр азыр күбө болдуңуздар билдиңиздер куудул ырчы жамакчы деги эле койчу ар түрдүү таланттын ээси болгон бопон экен менен болгон маегибиздин соңуна чыккан жок учурдан пайдаланып сиздерге азыр чолпон аке күлкү менен бизди кичине болсо дагы күлкүгө бөлөдү деп ойлойм буюрса дагы мындан дагы жакшы тамашалары анекдоттору дагы айтылбай калды демекчимин буюрса кийинки эфирлерибизде сиздер менен коштошпойбуз кудай кааласа жолугушчу күндөр тартчу күндөр буюрса алдыда деп ойлойбуз анда эмесе кийинки эфирден жолугушканчакты саламатта калыңыздар биздин каналга катталып ой бөлүшкөндү унутпаңыздар саламатта болуңуздар